Ермек Мадинов 2017 жылы Талас райондық үйбүлөлік медицина борборына рентгенолог дәрігерлердің жетішпестігінен улам келген. Мында алғач 1978 жылы чыққан ескі рентген аппараты менен қызмат көрсетілчі. Кейін алда іштен чығып қалған. Эми калкты тейлөө үчүн жогорку деңгээлдеги кызмат көрсөтүү иши жолго коюлду. Анткени Жомонт Женерал аталышындагы жаңы рентген аппараты келди. Бул жабдыкталууда Бакуат Талас фонду тарабынан 5,5 миллион сом бөлүнгөн. Өзгөчөлүгү на три стула деп коет. Биринчиден бул как аналоговый рентген тартат, экинчиден бул цифровой тартат. Тоже как томограммандай эле почти айырмасы жок. Мисалы өпкөнү тартканда там почти разницы нету дегендей. И экинчиси он на бумаге эле чыгарып коет, и как флюорограмма кылып мелкий кылып чыгарып берет да клеточка кылып. Рентген аппараты адамдын башынан тартып бутуна чейин текшерип, дартты аныктоого жардам көрсөтөт. Бул жабдуунун эң негизги өзгөчөлүгү бул анын тез убакыт аралыгында жыйынтыгын чыгарып берүү. Тарткан пациенттен 7 секунд ичинде уже результатын такта чыгып калат. То есть пациент не успевает уже одеваться, у меня уже на столе уже готово. Баштан башта бутуна чейин все переломы, суставы, артриты, полиартриты, өпкө, туберкулез, там всякие позвоночные, грыжа, барны ошолор. Как кадимки рентгенде только он очень заманбап рентгендерде азыркылар. Талас райондук үй-бүлөлүк дарыгерлер борбору оңдоп түзөө иштеринен өткөрүлүп, заманбап медициналык жабдуулар коюлуп, кабинеттер жаңыланган. Мындан улам калкка сапаттуу кызмат көрсөтүү аракеттери да жакшыргандыгы белгилүү. Бактыгүл Султанбек кызы Кайнар Ормонов, Чыңгыз Талантбек уулу, ЛТР, Талас облусу.